Салам алейкум, урматтуу достор. Барыңарга салам, орозоңор менен. Орозо кармаган мусулман туугандарга орозоңор кабыл болсун. Достор, бүт бары Facebook'ты ачсам эле чоң газат мен şu балдарда мисалы ушундай да көп сөз бир скандалдын бары болуп атат да. Ушуга бир жооп айтып коёюнчу бүт. Мо бийликтегилерге деле баарына кайрылып коёюнчу, урматтуу достор. Мен жөнөкөй эле жаранман. Силерге окшогон эле жөнөкөй жаранман. Юридический образованием бар. Мени ошол эле бүгүн кайра жакшы айтып калыптыр. Эжекеме рахмат. Клара эжеге, Сорун Куловага. Өзү окуткан мени ушул эжем. Аябай чындыкты сүйгөн киши да. Мен окуучу болсом дагы айтат да. Анан рахмат эже. Мен жөнөкөй эле жигитмин. Мо Кыргызстанга күйгөн. Эмне акча? Акча менен бүт чечилеби? Бүт бийлиги дагы, президентство, премьерство, жогорку кеңеш, эл бүт эле акчага чечилеби? Чечилбеш керек да. Эмне акчага эле олигархтар келе береби? Эмне олигарх болбосо биз эмне малбызбы? Эмне элдин үнүн айта албайбызбы? Ошон үчүн мен катуу призыв кылганым ушул. Эчтеке талкалабайбыз, эчтеке угуп тургула. Ошон үчүн айткам силерге. Биз деген мен деле канча жыл стажым бар тергөөчүмүн да. Мага бербегиле ким суроо иштеп жүргөндө эмне мен рядовой болчумун. Силер деген тетиги Элмирза Сатыбалдиев деген миллионер ким прокурор ошого бергиле. Дальше Ибраев Байтамир деген миллионер, миллионер. Ким прокурор болгон? Сразу эле ким прокурор миллионер. Ошого бергиле суроону. Райымды эмне айтпайсың дейт. Райымды целый азаттык Америка спонсировать этот ушу азаттыкты. Ушу Америка айтып атат. Америка. Азаттыктан. Мен кухняма жылдырайсыңарбы? Силерде кухня жокпу? Достор, давайте по душам мен силерге бир деме айтып берейин. Эмнеге наркотик деп жүрөт дейт? Амстердамга барганбыз, эс алгам. Голландияга барып, эми укмушта Амстердам, укмушта. Эми укмушта. Шак барып, кайсыз жатканбыз, кофе шопторго барганбыз. Анан ошо менен айтып атышат да. Гүлүп, каткырып жүргөн сүрөттөрүбүз бар, ошолорду айтып атышат да. Эми бул Грузияга барып вино ичпей кел деген сөз да. Эми Молдовияга барып вино ичпей кел деген сөз. Достор, көп көңүл бурбагылачы, Газпром дейт. Вымак этип турсуңар дейт. Газпром вымак эткен эмесмин. Бир байкем бар. Жакшы бул Газпромдо иштейт. Ошол чалып тур. Сынык тиги эсли эметсеңер Газпром куйуп беребиз дейт. Тиги Россияга 10 эме даярдаган турбайсыңар дейт. 10 автобус. Ошон бензинин куйуп беребиз дейт. Как спонсор катар. Мен айттым рахмат, рахмат. И бизге разрешение Канат Хасановго бербей коюшту өкмөт. И алып келген жок. И бензинди алган жокпуз. Эме кылбагылачы, акча алган жокпуз. Эч кимден. Ушу акча алдыанын атайын сайттар чыкты мени каралаган. Чыркыраган чындык, анан абал кечи бирдеме эле укмуш сайттар чыгып кетти мени жамандаш үчүн. Эми мен менен ушунча күрөшөсүңөрбү? Мен бир кухняда отуруп алып эле айткан бир жаранмын. Достор, бир туралычы, бир турсак бүт баарын мисалы алып коебуз эмес. Алып кое албасак дагы шермендесин чыгарып атпайбызбы? Мына 1,5, 2,000, 3,000, 5,000 эле лайк коюлуп атат. Калгандарыңардын лайкнары иштебейби? Силер занас эмессиңерби? Силерде кухня жокпу? Же силерде камера жокпу? Биягында мындай камера болот да. Же сүйлөй албайсыңарбы? Сүйлөбөйсүңөрбү, достор? Бир 20 эле киши чыкпадыбы? 20 киши менен каяка барабыз? Барыңар сүйлөбөйсүңөр, мен тааныгандар, тааныбагандар эмне отурасыңар? Биз бийликти оңкоруп, тоңкоруп келели деген жокпуз. Андай таакыр үчөө сүйлөшкөнбүз. Максат Мамытканов барбыз. Биз деген мыйзамды сыйлаган балдарбыз. Биз офицербиз да. Старший составтагы офицербиз.
подполковник менен. Анан достор мен деле мо иштеп жүргөндө канча жолум өттүн. Өзүмө иш козгоп коюшташкан. Ушун чабышып атып кеткем. Менден сурабагыла. Достор бир болуп турушубуз керек. Бир болуп турушубуз керек. Эч нерсе ишенбегиле. Эгер де элим турса битти, до конца турабыз. До конца турабыз, до конца. Эч ким коркута албайт. Эч кимдин проектиси эмесмин. Ошол мына проектиге айтып коёюн. Мына бизде Айбек анан Барсбек деген режиссер балдары бар. Волонтёрлор. Ошолор Манастын канча эмесин мультфильмин тартып беришти. 800 долларга эле. Канча мультфильм, аны аябай кымбат болмок. Ошого 800 долларын Максат Мамытканов, Канат Байбайкол үчөсү чогултуп, мен 100 доллар бергем мисалычы, апарып, андан бөлөк жок эле. Өздөрү билет сурап алалачы шо. Биз мына ал монтажга, тияка азбучкага кетет да өзүн эмес эле жалар балдарым. 800 доллар араң таап атабыз мына. Араң, мо балдар баян чогултушуп арендасын төлөштү. Азыр фонд ачылат, чоң казат деген. Ошо фондко таш тагылачы достор, эч кимден суратпай эле койгулачы. Элдик мына, давай, партия ачкан аттыр булар дейт. Эмне? Отурабызбы анан? Булар партияга пиар кылып аттыр. Пиарда отурабызбы? Мындай шанс болбойт просто. Коронавируска просто рахмат, Кудайга рахмат. Кыргыз кандай эл экенибизди көрдүк. Кыргыз мосттун астында, талаада. А булар деген Муралиевдин бир эле мо Киевский держинкада бир килейген жер менен кошо асадняга жума 24 этаж ушуну куттурбай бир эле. Бир эле физприбордо бир эле үйдө элиткада 9 квартирасы бар экен. Ай бүт ошолордун домработниктери чалып айтып берип атпайбы мага? Мурун бүт ошолордо иштеп кеткен кишилер айтып берип атат мага чалып. Роза киши эмес дейт. Айтып берип атышат да. Достор, давайте бир туруп туралык. Эч кимге ишенбегиле, эч кимге вымога айтпайлыбыз, эчтеке кылбайлыбыз. Эркекче айттыбыз. Мисалы, Максат Мамытканов эркек. Мисалы, Максат Мамыткановго баргылачы достор. Азыр общественный фонд ачылганда, Кудай буйруса, көрөбүз. Эл өзү эле эмет кылабыз. 5 миллион ал, 1 сомдон чыгарса 5 миллион болот. Чыпухал. Эч ким ишенбегиле. Моу, мен деген саясий партиялар, бүт бар чоң казат деген кыймылга келиш керек. Чоң казат деген Манас атабыздын кыймылы. Манас атабыздын үйдө эч нерсе турбайт. Бүт бары, азыр президент да жардам бериш керек. Бар жардам берсе, президент өзү бизге жалдырабадыбы? Түшүнгөн жоксуңарбы? Мен окружениеде эле калдым деди. Бүт. Моу, эменин. Достор, давайте баарын эле жамандай бербей, баарын эле мүнтө бербей, под один эме уро бербей калыс бололчу. Биздин акчабыз жок болсо эмне депутат боло албайбызбы? Элдин көйгөйүн чече албайбызбы? Ушинтип эле кухняда отура беребизби? Эч кимдерди үгүттөгөн жокмун, эшикке чыгып эми бир лампочка сынса ошол алмашканга акча жок. Мен айтып коеюн. Эчтеке талкаланбаш керек. Ал бүт бары аренда, аренда, аренда. Арендада бүт эле кыргыздар отурат. Силерге окшогон эле. Эл биз бүт мародёр болбодук мен. Эки революциядан көрбөдүмбү? Кандай мародёрство өткөн? Биз баарыбыз ууру болуп атпайбызбы? Ушу ууру болбойлук. Моу баклашка ыргытпайлык, экологияны сактайлык, жөн эле бирдеме эмете бербейлик, резинка өрттөй бербейлик, жөн эле бир эми природанын өзүбүз сыйлайлы да достор, өзүбүз да мындай ойгонолу да. Эмнеге мына жанакы ай уялбайсыңарбы, жанакы дача суу дегендин ичинде эмне деген мусор бар экен, аны эмне госэкотех инспекция карабайт? Эмне ошолор барып эме кылышпайт? Штраф ушунда айтып атпайбы? Бүт барын иштетиш керек. Силер кухняны бөлүшүп турулачы достор, азыр бүт айтып беребиз. Моу банктар жөнүндө айтып берем. Банктар силер кул кылып алды ушулар атайын. 38%, 5% менен берем деген банктар толуп турат дүйнө жүзүндө.